Указываю. Медер Базарбаевтын паспортуну мөөнөт аяктаган. Бүгүн аны жаңыртууга келген. Жаңы документке улутун көрсөтүүнү чечип, кыргыз болуп төрөлгөнү үчүн сыймыктан арын белгилейт. Улутун көрсөтүү мүмкүнчүлүгү бар экенин уктум. Ошондуктан албетте аны көрсөтмөкчүмүн. Анткени кыргыз болуу биринчи очередь, биринчи орунда бул сыймык. Менимче биринчи очередь бул патриоттук сезим. И экинчиден тарыхын, культурасын тута билүү бул мен үчүн аябай чоң негизги эле максат. Ошондуктан мен аны көрсөтмөкчүмүн. Медер сыяктуу өздүк документке этностук таандык графасын коштурууну каалаган жарандар үчүн кайра документ чогултуунун кажети жок. Болгону мөөнөтү өтпөгөн паспортун алып келиши зарыл. Жарандар мурда берилген паспорттордун баардыгы мыйзамдуу колдонууга мүмкүнчүлүгү бар. Алар 10 жылдык мөөнөт менен берилген. Эгерде жаран өз каалоосу менен улуту деген улуту боюнча маалыматты көрсөткүсү келсе, атайын паспорт стол бөлүмдөрүндө калты төлөө борбордо өзүнүн эрки менен, өзүнүн каалоосу менен кайрылса болот. Бул учурда биз кайрадан паспорт жасап берүүгө мүмкүнчүлүк бар. 2017 жылы өкмөттүн токтому менен этностук таандык графасы алынып салынган. Ал чечимди Конституциялык палата карап чыгып, баш мыйзамдын 38-чи беренесине туура келбейт деп тааныган. Менимче ал жерде паспортту улуту деген графанын болгону жакшы деп эсептейм. Мен өзүмдүн кыргыз болгонум үчүн сыймыктанам. А менин паспортумда да кайсы өлкөдө ошо графа улуту деген графасында кыргыз деп жазылып жүрсө, ал мага сыймык алып келет, эч кандай зыян алып келбейт. Бүгүнкү күндө мамлекеттик каттоо кызматы улуту боюнча маалымат көрсөтүлгөн жаңы паспорттарды басып чыгарууга техникалык жактан толугу менен даяр. Ал эми ал ар бир жарандын өз каалоосу менен жүргүзүлмөкчү. Айнура Жанышева, Мирлан Жаныбеков, ЛТР, Бишкек.